Жетпегениң анык нерсе, антсе да көкүрөктө жарык нерсе. Көп нерсе көңүлүңдөн эстей калган, акылың болбосун дейм чектей калган. Атабыз биздин дагы бир кезде сөөгүмүн жетпей калган, арбагы кечирсин деп айтып турам, аны да көкүрөктөн эстей калсам. Аны кандай бооруңар капа көрсүн, андан көрөк жакшылык болуп турса, элибизге калк бата көрсүн. Ала Тоо казакада тең го жери, бабалардын сөөгү анда жата берсин. Ал эми айткан сөздү бүгүн бирөө, мен бул жерге жыргаймын деп келген элем, катар катар казактан өлең айтып, жакшылык көңүлүмдөн ылгайм деген тилегим бар менин. Бүгүн жай козгобой, жөн гана достук үчүн ырдайм деген. Эй, каалаган көңүл менен кошконунан айырбасын өзүңдөй досторуман. Өтүп келе жатамын казактардын миң муун тоскон ар жерде постторунан. Айтылган айтса дагы жакшылыгым, ошо бир катар койгон постторуна каймана айтып кеткен ар бир сөзүң постторуна казактын оксоду да. Кантсе да актанатын бир жайым бар, макул көрүп казы да сот да буга. Тоссо дагы постторуна кайра эле жолугабыз досторуман. Анда мен айтып берчи, Давлет Керей, атыңдың эмне деймин, Давлет дебей, Давлеттей акын чыкса казагыңа, калк үчүн эмне болмок сөйлөт дебей, ушуну бир башыңда көтөрсөңчү, арырдын ар жагынан өнөп келбей, атыңай кандай күйүт болор эле, сен анаң казакка бербесе төрөп бермей. Айтканы көңүлүмдө болжап келдим, мен дагы жакшылыгым ойлоп келдим. Катар катар ырымды канга сиңген өзүңө арнап жана боолап келдим. Оң түштүккө барганда албай калган байкемдин астанадан даулап келдим.